Көчө тарабы 35 метр, 34,3 экен, туугандар. 5,5 сотук жерде, Ахунбаевадан 400 метр аралык, өйдө жагы мына жаныңыздарда. Биринчи линияга, Муромскийге бир 150 метр аралыкта сатууга үй чыкты, туугандар. Кирип жашасаңыздар деле болот, эки жака бөлүп туруп эки үйдү салсаңыздар деле болот. Центральный канализация, газовый отопление баардыгы, техпаспорт, кызыл китептери даяр оформленияга. Баасы 180 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Аткан үйгө баруу үчүн өйдө жагы магистраль, мына светофор болсо күйүкө болуп калат. Ылдый жагы, туугандар, мына 400 метр аралыкта Ахунбаева, геолокация өтө мощный жерде. Чатыр Көл көчөсү, мына 100 метр аралыкта сатылып аткан үй мына мечиттин ар жагында эле жайгашкан. Автоунаа кенен, эки автоунаа батып кетет, туугандар. Бул жерде топка жайгашкан, газ менен да, көмүр менен да жылытуу системасы коюлган. Туугандар, кызыл кирпичтен салынган, 100 квадрат метр болгон үй. Үйдө баардык шарттары бар, коро навес, 15 метр экен, туугандар, мына ушундай. Бул жагында фундамент да бар экен, керек болсо колдонсоңуздар болот чоң үйгө же болбосо түздөп деле үй салсаңыздар болот. Анда эмесе мына жашылдандыруу, үйдүн ичин толук кандуу көрсөтөлү. Кире бериш, туугандар, мына оң тарапка өтө турган болсок, санузел. Үйдүн ичинде баардык шарттар, центральный канализацияга уланган. Сол тарапка өтө турган болсок, мына кыргыздар сүйгөн конок бөлмөсү, терезелер темир торчо менен тосулган, газовый отопление. Мына, туугандар, түз өтө турган болсок, холл. Бул жакта телевизор көрүп эс алсаңыздар деле болот. Ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, уктоочу бөлмө жайгашкан. Өтө турган болсок, мына тамак жасоочу бөлмө. Үйдө баардык мебелдердин баардыгы калат, кирип туруп эле жашайсыңар. Сол тарапта мына тамак ичүүчү орун, туугандар. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0709 59 90 94 номерлерине. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, туугандар, Арча, Бешик жактан үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар жана ошондой эле квартирага дагы алмашуу жолдору каралат.